Смотрите, я всегда, вот видите, вот вчера, кто видел мои разборы вживую, как я 4 часа, 4 часа делала, как я вот говорю, я полностью все, что даю, от души даю, полностью энергиями. Да. Силер мына силердин сүйлөп эме кылган Кундуз айым, вы красавица вообще, карап эле суктана турган кыз болуп. Я такая без макияжа, ваннадан чыккан чачым менен такая. А то естественная, прям туруубуз деле калбай калып атат да, мынтип уккубуз эле келипчи. Анан мага аябай кызыктуу, сонун, прям сөз жок. Еще мен силер кире элекмин сабакка, мындай жакшы отуруп сабак кыла элекмин да, шарттарым ушундай болуп калыпчы. А еще сабак кылбай туруп ушунчалык жагып атат. Да, сабак кылсаңыз, еще лучше будет, еще круче будет. Поэтому сөзсүз түрдө конспект кылбасаңыз да, угуп чыгыңыз. Андан кийин экинчисинде дагы 6 ай доступ бар да, конспект кыласыз. Не надо анан бул орусчасы, кыргызча гайдтарын кылып, видео сабактарды угуп чыгыңыз. Конспект одно, а видео сабакта мен түшүндүргөнүм такыр башкача, понимаете? Ошо сабак важный. Конспект на русском, на кыргызском не надо конспектировать. Ваша задача послушать. Мындай да, элестеткиле, тиги мен психологияны тиги жаттап.